Кепилдик качан болот десе, пайгамбарыбыз хадисте адамдын жаны чыгып атканда болот дейт. Ошол сенин жаның чыгып атканда сен ошол иман менен, ошол таза нафси менен кеткен болсоң, сенин жашооң маңыздуу болду, пайдалуу болду, нафсиңди өзгөрттүң деген сага жыйынтык берилет дейт. Ошол үчтөгү нафсилердин ою ушундай болот экен да. Мен азыр бирөөнү өзүмдөн өйдө койбойм дейт экен. Баягындай бар го, жөнөкөй текеберчилик сындырыш керек дегенчи. Жөнөкөй бол депчи. Жөнөкөйчүлүк деген мындай эмес экен да, мынтип эле элдин алдына байкуш бол, андай эмес дейт. Жөнөкөйчүлүк деген эч качан өзүңдү башка бирөөдөн жогору койбоо экен да. Ошол үчүнчү нафсидегилер нафс тазаланганда булар өзүнөн эч кимди жогору койбосун дейт. Астыңкы экидеги нафсилерди дагы бирдегилерди. Мен барыңар менен бирдеймин деш керек. Мен азыр өзүмдү бейиштик деп ата албайм. Мен качан бактылуу болом? Качан менин жаным чыгып атканда дейт экен. Булар мындай экен да, мындай экен. Бир мисал келтирейин акырга. Сиз дүкөнгө кирдиңиз. Мисалы үчүн бир байкени айтайын да. Колунда жок бирөө экен. Дүкөнгө кирди. Сел саяк экен да. Нан жегиси келип атат. Акчасы жок, 100 сом жок. Жегиси келип карап турат. Тиги дүкөнчү адам 100 сом байке, мен сизге 100 сом деп берди да. Ал 100 сомду алды дагы нан берип коюңуз деп кайра өзүнө берип атты. Түшүнүп атабы? Эми ушул жакта сатып алды, сатты деген бир мындай сүрөт жүрүп атат. Бирок акыйкатта жанагы сел саяктан болгон жок да булчу. Соода сатуучудан болду. Ошол сыяктуу үчүнчүдөгү нафсилер мен кылып аткан, мага берилген Кудайдын жакшылыктары, менин жашоом бүт баары Кудайдан экен. Кудай Таала мага соопту кылдырып аткандай, эмне деп 100 сомду бергенде эле кайра мен Кудайга берип атам дейт да. Кудай мага байлык берди, кайра Кудайга берип атам дейт. Кудай мага ден соолук берди, кайра Кудайга берип атам дейт. Кудай мага бош убакыт берди, кайра Кудайга берип атам. Мен эч кандай биякта тиешем жок дейт да. Ошон үчүн алар текеберленбейт. Булар Кудайдан берген жакшылык деп билет экен да. Кудайдан берилген жакшылык болсо, мен буга таянбашым керек. Кудай Таала берүүсү да бар, алып коюусу да мүмкүн дейт экен. Ошол үчүн ошого жараша сыноо да болот. Алардын сыноосу да катуу болот да. Кандай эле Аюп пайгамбар ооруп сыналды, мисалы үчүнчү. Иса пайгамбар кедейлик менен сыналды. Пайгамбар канча сыналды. Ошончо деңгээлде сыноо болот. Алар ошондон кечип өтүп, ошондон чыгып кетет экен да. Ошон үчүн Кудай Таала бул жашоо сыноо жашоосу дегенден кийин ал деңгээлдеги адамдар дагы түшүп кетпеш үчүн сыноого бекем болуп, толук жанагы өзүнүн гарантия бербестен өмүрүмдүн аягына чейин аракет кылам деген нерсе болуш керек дейт да.